бүгүнкү чыгарылышта алматыда үчтүн айындагы окуяда жабыркаган жети жүз элүү беш ишкер компенсация алды шаар акими президентке мегаполисти реконструкциялоо боюнча маалымат берди автотранспортко утилдик төлөм элүү пайызга чейин кыскарат бул тууралуу казакстандын биринчи вице премьер министри роман скляр билдирди кененирээк алдыда Карантиндік чараларды жеңилдетүүнүн алгачкы пайдасы чектөөлөр алынғандан кийинки бир жумада Қазақстанға 3,5 жарым миңден ашуун келді. келді. алматыда үчтүн айындагы оқияда жабыркаган ишкерлерге тез жардам көрсөтүүнүн жөнөкөйлөштүрүлгөн механизми боюнча төлөмдүн көлөмү он миллион теңгеге чейин көбөйтүлдү арыздарды кароо мөөнөтү бир айдан эки жумага чейин кыскартылды бүгүнкү күндө катталган бир миң төрт жүз он үч ишкердин жети жүз элүү беши компенсация алышкан бул тууралуу шаар акими президентке отчет берип жатып айтты деп билдирди ак орда ерболат досаев жалган куран айынын онуна карата бизнеске кайрылуулардын токсон пайызы каралып бүтөрүн маалымдады жолугушуунун жыйынтыгында касым жомарт токаев шаар инженердик коммуникацияларды модернизациялоо боюнча сунуштарды иштеп чыгууну турак фондун реконструкциялоого өзгөчө көңүл тапшырды чет элдик инвесторлор үчүн ачык эшик саясаты казакстан үчүн стратегиялык артыкчылык бойдон кала берет бул тууралуу президент чет элдик инвесторлор кеңешинин кезексиз жыйынында билдирди касым жомарт токаев белгилегендей мамлекет мындан ары да өнөктөштөрдүн жана экономиканы өнүктүрүүгө инвестиция салууга даяр ишкерлердин алдындагы милдеттемелерин жана кепилдиктерин толук аткара беретtonowwestan үчтүн айындагы окуялар инвесторлор үчүн белгилүү бир даражада ыңгайсыздыктарды жаратканын байкап жатабыз ошондуктан биздин инвестициялык саясатыбыздын келечектеги багыттарын тактап кетким келет үчтүн айындагы каатчылык биздин рыноктук экономикага мыйзам үстөмдүгүнө эл аралык жана ички милдеттемелердин аткарылышына эч кандай таасир эткен жок тескерисинче мындан аркы өнүгүүгө жаңы дем бердиinternational and domesticts on the contrary it became a trigger for further improvement президенттин айтымында учурда казахстанда токсонунчу жылдардагыдай трансформация жүрүп жатат өлкөнүн жаңы багытынын фундаменталдуу негизи эч бир өзгөчөлүктөрсүз баардыгына бирдей болгон мыйзам үстөмдүгү болот from now on principal idea behind economic reforms is not an abstract мындан экономикалық экономикалык реформалардын негизги милдети идөөнүн өсүшүнүн абстрактуу сандары менен дүйнөлүк рейтингтерде орун емес. эмес элибиздин кирешесин жана жашоо сапатын жогорулатуу болуп саналат албетте бұл мақсатқа ишкерлердин жаңы тобун түзмөйүнчө жана сапаттуу инвестицияларды тартмайын ишке ашыруу мүмкүн эмес фаворитизмди элитанын өзгөчө кызыкчылыктары менен артыкчылыктарын коррупцияны жана олигополияны жоюу боюнча эл адал бизнеске берген убадаларыбыз толугу менен аткарылат Special interests and entitlements of the elite, corruption and oligopolies will be implemented to the fullest extent. казакстанда эки миң отуз бешинчи жылга карата өндүрүлгөн электр энергиясынын он эки пайызы атом энергетикасынын үлүшүнө тиешелүү болушу мүмкүн бул максатта жалпы кубаттуулугу эки бүтүн ондон төрт гигаватт келген атомдук электр станциясын куруу каралып жатат базалык генерациянын жаңы булагы керектөөчүлөрдүн энергия тартыштыгын жаап суроо талапты толук канааттандырууга мүмкүндүк берет башкача айтканда ата мекендик энергетика системасын көз карандысыз кылат казакстанда атомдук энергетикасын өнүктүрүү үчүн баардык өбөлгөлөр жана дарамет бар дешет адистер өндүрүлгөн табигый урандын көлөмү боюнча қазақстан дүйнөдө лидер анын байыту байытуу кызматтары жетиштүү Өткен жылы эле ульба металлургиялык комбинатының базасында қытай үчүн даяр отын отун чыгаруучу завод ачылган учурда тармақты жақшырту боюнча комплекс изилдөө иштери жүріп жатат в настоящее время в казахстане проводится ә, исследованияжаратылыш климаттык факторлоруна жана атомдук электр станцияларынын айлана чөйрөгө тийгизе турган таасирине таянып атом энергетикасын өнүктүрүү боюнча изилдөөлөр жүргүзүлүүдө алты глобалдык өзөктүк технологияларды жеткирүүнүн сунуштары жигердүү изилденип жатат бул америкалық америкалык жапондук кореялык орусиялык жана франциялык технологиялар бул жаатта реакторлордун коопсуздугу ошондой эле атомдук станциялардын жайгашуусу кубаттуулугу жана баасы боюнча изилдөө иштери жүргүзүлүүдө по месту размещения мощности и стоимости атомной станции автотранспорт жана айыл чарба техникасына утилдик төлөм элүү пайызга чейин кыскарат бул тууралуу премьер министрдин биринчи орун басары маалымдады роман скляр өлкө үтилдік төлөмдөн толук баш тартпай турганын билдирди бул унаа жасоо тармагына зыян келтирип өлкөгө сапатсыз унаалардын келишине алып келиши мүмкүн экендигин кошумчалады мындан тышкары коммуналдык төлөмдөрдөн чогулган 200 миллиард теңгеден ашык каражат элдин пайдасына жумшалаарын айтты тактап айтканда анын 100 миллиард теңгеси жеңилдетилген автонасыялоого жумшалат башкача айтканда казакстандыктар төрт пайыздык үстөгү менен насия берилет бул жеңилдикти 70 миңден ашык казахстандык пайдалана алаты деп күтүлүүдө покупать автобус платить проц... с определенной процентной ставкой автобусту ижарага алып анын пайыздык өлчөмүн төлөө биздин жүргүнчүлөрдү ташыгандар үчүн кыйын алар бул каражатты кайтаруу үчүн жол кирени көтөрүүгө мажбур болот ошондуктан биз коомдук транспортту ата мекендик ташуучуларга жети жылга алдын ала төлөмсүз сатуу чечимин кабыл алдык ушундай кадамыбыз менен биз казахстандык өндүрүүчүлөрдү колдойбуз олуттуу каражаттар өлкөнүн элинин жыргалчылыгы үчүн иштейт производители и эти средства будут работать на благо граждан эки миң отузунчу жылга чейин кайра иштетилген желим калдыктарынын үлүшүн кырк пайызга чейин көбөйтүү бул калдыктарды башкаруу боюнча улуттук ассоциациянын милдети азыркы учурда бул көрсөткүч жыйырма эки пайызды түзөт борбор калаада тармактык адистер конференцияда чогулуп жогоруда айтылган жыйынтыктарга кантип жетишүүнү талкуулашты ошондой эле казакстанда циркулярдык экономиканын өнүгүшүнө эмне тоскоол болуп жатат деген суроолорго жооп издешти мындан сырткары желим калдыктары секторун өнүктүрүүнүн жаңы мүмкүнчүлүктөрү жана өндүрүүчүлөрдүн кеңейтилген милдетти системасын реформалау эмнени билдирет деген маселелер дагы кеңири талкууланды бүгүнкү күндө өлкөдө полимерлерди чогултуу менен катар кайра иштетүү менен алектенген ондогон ишканалар бар жыл сайын дүйнөдө 2 миллиард тоннага чейин тиричилик таштандылары чогултулат бул казакстан үчүн эле эмес бүткүл дүйнө үчүн чоң көйгөй аны чечүүнүн бирден бир жолу циркулярдык экономика дешет адистер пластик состоит из полиэтилена полипропилена полиэтилена низкого давления пластиктерди туралы иштетүү жүзі. бардык экологиялық уюмдар коңгуроо кагышууда анкені пластик полиэтилен полипропиленден жасалат анын ичинде полимерлердің бир нече түрү ар бири үчүн қайра иштетүүнүн өз үлүшү бар бирок эң кыйыны чогултуу бештин айынан баштап контейнердик жыйноо киргизилди жарандардан суранарыбыз таштандыларды бөліп ыргытууну унутпаңыздар поэтому всему населению нашим всем нашим жителям хозяйкам домашним хозяйствам семьям нужно разделять бириккен улуттар уюмунун баш Антония антонио Украинадағы Украинадағы жаңжал тараптардың оғаты атышуусун тез арада тоқтатуға чақырды. ал өлкедегі соңку оқияларға терең осын білдіріп, диалог орнатуға чақырды. Біз украина еліне гуманитардық операциялар жана адам укуктарын қорғу аракеттери менен көрсетіні ұлантауыз. улантабыз ушул оор өттірді ок атышууну тез арада тоқтатуға жана мыйзам қалуына калыбына чақырам. Біз биз ұзды, жана ақыл ұзды эстүүлүгүбүздү көрсөтүшүбүз керек испанияда эмдөөнүн көрсөткүчү акыркы жумаларда кыйла төмөндөдү бүгүнкү күндө он эки жаштан ашкан испандыктардын токсон бир пайызы коронавируска каршы вакцинанын эки компонентин тең алган серепчилердин айтымында бул көрсөткүч европанын башка көптөгөн өлкөлөрүнө шайкеш келгени менен акыркы он күндө өзгөргөн жок европалык ооруларды алдын алуу жана көзөмөлдөө борборунун маалыматы боюнча калктын кырк тогуз жарым пайызы вакцинанын үчүнчү дозасын алган алардын көбү каарылар же аялуу топтогу адамдар эң төмөнкү көрсөткүч жаштар арасында болуп жатат коронавирустун таралышы боюнча дүйнөдө алдыңкы орунда турган акш израиль чехия жана башка өлкөлөрдө илдет жуктуруулардын саны азаюууда дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму муну вакцина алгандардын санынын көбөйүшү менен байланыштырып жатат ошентип европа өлкөлөрү эңсеген чектөөлөрдөн акырындап баш тартууда мисалы бирдин айынын жыйырма бешинен тарта нидерланды дээрлик баардык чектөө чараларын алып салат баардык мекемелер кадимки жумуш убактысына кайта алышат санитардык сертификаттар да жокко чыгарылат бирок керек болгон учурда кайра колдонууга киргизилиши мүмкүн мисалы алар чет өлкөгө саякатка чыкканда колдонулат казакстанда он эки он жети жаштагы балдарды коронавируска каршы эмдөө үчүн орусиялык спутник м препаратына уруксат берилди өспүрүмдөргө вакцинаны чоңдор менен бирдей көлөмдө колдонгон чет элдик өндүрүүчүлөр менен салыштырганда спутник м жаш өспүрүмдөр үчүн иштелип чыккан акыркы маалыматтар боюнча бүгүнкү күндө өлкөдө төрт жүз алтымыш беш миңден ашуун өспүрүм коронавируска каршы эмделген учурда өлкөдө бул максатта файзер препараты колдонулууда кошумчалай кетсек массалык эмдөө компаниясынын алкагында сегиз миллион тогуз жүз элүү бир миң алты жүз он жети казакстандык ковид он тогузга каршы вакцинанын эки компоненти менен эмделди өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга келсек өткөн суткада республика боюнча 598 жүз токсон сегиз жаңы саны боюнча дагы алматы алдыңкы орунда турат түштүк калаада 206 адам кооптуу илдетке чалдыккан ал эми борбор калаадагы алтымыш тогуз бейтаптын диагнозу оң натыйжа көрсөттү алдыңкы үчтүктү толуктаган түндүк казахстан облусунда алтымыш эки адамдан кооптуу инфекция аныкталды ошентип пандемия башталгандан бері өлкөдө коронавирусту жуктургандардын жалпы саны бир ондон үч миллион до казакстанга келген туристтердин агымы өсүүдө айрыкча ковидке байланыштуу чектөөлөр алынып салынгандан кийин казак туризм компаниясынын маалыматы боюнча акыркы жумада эле казакстанга үч жарым миңден ашуун чет элдик жаран келген ички туризм тармагын колдоо чаралары өркүндөтүлүүдө бүгүнкү күндө жүз токсон бир долбоордон турган каражат бекитилди жалпы инвестициянын көлөмү үч триллион теңгеге жакын сапат белгісі программасы бекітілді. балдар жана өспүрүмдөр туризми агротуризм туризм жолы жолу бағыттары 3300 3300 туристик үч жүз қазақ жүргізілді. қазақстанға туризмдағы казак елералық дагы тарту эл аралык иш чараларды тартуу боюнча иш алып барат бүгүнкү күндө 2022-25 жылдарға менен бизнес туризм бойынша 12 эки иш чара арбери алардын ар бири туристтик дараметти учурда санариптик маркетинг жана пиар чет өлкөдө жогору бааланган көптөгөн казакстандык туристтик объектилер аз эмес бир нече ата мекендик мейманканалар дүйнөлүк лонли планет басма үйүнүн версиясында эң мыкты деп таанылган ал эми телеграф басылмасы казакстанды тез өнүгүп келе жаткан өлкө катары таанып алматыны эки миң жыйырма экинчи жылкы бюджеттик багыттардын тизмесине киргизген дүйнөлүк айыл туризми номинациясында көл сай көлдөрү улуттук паркы жана саты айылы жеңишке жетишти ахмет байтұрсынұлы өгізден бақа бір өз айдын шалқар көлге келді жағалап су бары жерге келді видео тартып камера алдында өзін еркін сезүү кинематография негиздери менен клип тарту. алматы облысында ашылған чыгармачылык борбордо жаш өнерпоздор ара тардық өнердің да үйрөнө алшат. мында азыр учурда 200 жүзгө жакын бала оқып жатады. Бұл жолды мен өз мақсатым деп қойдым. Бұл жолды мен өзіме мақсат қылып қойдым. ошондуктан мен алу үшін талықпай эмгектенем албетте видео монтажда көп мунун барын біліп, андан ары өнүктүрүп эң өн квалификациялы адис болом деп ойлойм камералар фотоаппараттар бар қамер... компьютерлер фотоаппараттар бар балдарга қандай программаларды жасау бастап профессионалға, профессионалға дейін үйретуге баштап профессионалга Профессионалға үйрөтүүгө аракет үйретуге. учурда борбордо он бир ийрим бар ага катышуу үчүн борборго барбай эле онлайн режимде арыз таштаса болот долбоорду облустук маданият архиви жана документация башкармалыгы каржылайт ар бир баланын айына он эки жолу баруу акысын мамлекет төлөп берет кыз кызымдын барып баштаганына эки ай убакыт болду учурда баары жакшы өзүм дагы мугалиммин ушундай борборлор көп болушун каалайм балдарга моралдык жактан чыгармачылык жактан пайдалуураак деп ойлоймпайдалуу деп ойлом